Максым, күчтүүсү чыгат экен да бүгүн, а? Сандыктагысы чыгат да. Сандыктагысы. Сандыктагысы чыгат. Ассаламу алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында Максумдун үйүндө турабыз. Максумдан чек жеген капкара кашка, чым кара кашка ат сатууга чыгат экен, туугандар. Максум буйруса маалыматты берет, сиздер менен бөлүшүп өтмөкчүбүз, туугандар. Мынакей, атка баа бериңиздер, породасы кандай, Максумдан эми кенен маалыматты алабыз. Атты көрүп турасыздар, аттын данаги чыгат экен, туугандар. Мынакей, Максум эми маалыматты берет. Максум, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Келиң, аке. Бул аттын өтө Өтө чоң. бою бийик. 1.80. Өтө күчтүүсү чыгат экен, а? 1.80би? Ооба. Мынакей, чаткаяктарын көрүп турасыздар. 1-2 сантим жетпей калышы мүмкүн. Бирок 75. Токточу, бул туурабы жаныбар? Машалла, көз тийбесин. Так. Колду бер, Максым. Салам алейкум, келиң. Саламат. Жума маарек болсун. Бүгүнкү чыгарылыш зор чыгарылыш болот экен, а, буюрса. Ооба. Эми, Максым, аттын маалыматын бер, токтот. Бул жаныбар заряд 1000 го. А, бул ака өтө күчтүү. Жаныбар. Бул породасы кандай, Максым? Польшадан келген, Польша. Польшабы? Польша, документтермен. Документальный. Документальный. Документи барбы, жокпу? Мына документи колунда. А, документи Колунда колунда. чиптери менен келип, боюн, боюндагы чиптерин өлчөп алат. А, чиптерин да текшерип алат. Мына чиптери менен экен, мына параметрин көрүңүздөр. Артыңкы эки туяк ак, мына кашкасын ошондой. Токтотчу, Максым, алысыракта мен мына параметрини, документти көрсөтүп өтөйүн эми көрүүчүлөргө. Жеңил бул жаныбар. Бул жерде мына документин көрүп турасыздар азыр. Максым, документ аччы эми, документи, мына параметрлерини. 2018 мына. 2018. Породасы кандай ошондо? Польша. Класска. Сласка. Польша. Мына Сласка, Польша сүйүүчүлөргө параметри, мына кашкасын көрсөтчү мага. Мына кашкасы дана көрсөтүлүптүр. Артыңкы эки туягы ак көрсөтүлүп турат, а? Бар жогу өзү. Документте кличкасы кандай? Документте Кандай? Матике деп коет. Бен Матике. Мачике дейсиңби? Башка кличка коюп койдум. Башка коюп койгонсуң. Документте башка. Бриллиант деп койдум. Бриллиант. Бриллиант деген ат чыгат экен, мынакей, көрүп турасыздар. Төрт казыгы таза, ден соолугу териде турат. Ден соолугу мына ат семиз 3 айдан бери тынбай. Така кагылыптыр, а? Така туттары өтүп жаман болуп кеткен. Оо, кыштан бери. Улакка салынган бул, Максым. Улак канча мынча салынган, кирип чыгышы, путу өтө жеңил. Ама ат картинка экен, а? 4-5 жолу салып, 1-2 үйрөтүп койгон. Үйрөтүлгөн, тарбия берилген да, тарбия керекпи? Тарбия керек, суутуш керек буну. Бул аябай чоң, такага жоош эле, колго жоош эле. Жоош, жоошту, өтө жоош. Так. Туяктарын карматат. Өзү эле көтөрүп берет экен жаныбар, а, машалла. Бастырчы эми, мындай басыгыны көрөлүчү, Максым. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Бриллиант деп койдум деди Максым. Эт жаныбар. Бою точно канча чыгат, Максым? Канчага? Мен 1.77 миң, нарагынан көрүнбөй. Нарагына өтчү. 77син. 77, 77, 79, 80ге барат. 80ге барабы? Бою 80 деп атат. Көрүп турасыздар. Качан келген, Максым, эми? Бул полторашкага жетип кетпей маалында келген. Бир акама келген. Азыр саң өттү эми. Ооба, мага. Көрүп турасыздар. 5 жаш болуп калат экен жашы дагы. Ошоко мындай бастырчы эми, мындай кеңири басыгын байкайлычы эми көрүүчүлөр менен. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Мына сынды бериптир. Кудай буюрса, өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар. Мына сынчы саяпкерлер баасын канча коет? Чоң кылабыз. Максым, муну минесинби же болдубу? Ким ака? Келген адам көрүп минип алса боло берет. Келип минип текшерип ала берет. Анда али тел жок. Төрт казыгына жооп бересиз. Иши кемелери жок, а? Таптаза. Документальный экен да. Документальный. Мойнунда Просто чиптерин текшертти. Чиптерин дагы текшерип алат. Бар жок. Кудай кааласа. Жооп. Жол, иншалла. Өтө чоң аргымактардын бири, мына тулпар десек дагы болот экен, туугандар, өзүңүздөр Өзү Польшалардын көрүп турасыздар. Басыгына өзгөчө басып атат, туугандар. Кайтар, Максум. Басына дагы токтоло элем мунун. Бриллиант деп өзүң койдуң. Бриллиант. Гурчу. Көкүрөктөрүн дагы Көкүрөктөрү сап. Көкүрөктөрү мына жайын экен, арка алды. Сөз болушу мүмкүн эмес. Жеңилдиги эми өтө жеңил. Максум, баасын уга элем. Баасын канча коесуң? Баасын атка карап сурай берет. Мынанча десең, ошого карап туруп сурайт. Машина кылып берем. Алып сурай берет. Салып сурай береби? Жүрөгүнө чиз эткен болсо. Ошондо канча баасын айтсаң? Баасы келишим баары. Келишим ба? Айтылбайбы? Айтчы, бир угайлычы. Жок, келишим баары. Келишим ба да. Өзүң билесиң. Атты минип көрүп баа берет. Мен дагы мына эки жолу, үч жолу айттым. Үчүнчү жолу дагы сурайм. Максум, баасын айт. Келишим баары, ака. Келишим ба? Келишим баары. Айтканыңан кайтпайсың. Айтканыңан кайтпайсың. Айтканым келишим баары. Жок, жакшы чөнтөгүнө жараша ыраазы боло турган кылып кылып берем. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса, мындай реальный ала тургандар болсо. Келишим баа деп айтылды аттын баасы. Эми андыктан, Максум, номерлериңи айтып өтсөң. 555 менен. +996 555 менен. 555 менен. 09 09 29 11. 29 11 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын миништи. Атты көрдүңүздөр, сындаңыздар, өзүңүздөр баа бериңиздер. Келишим баада деп айтылды, туугандар. Боз Максым 77 чыгам деди, аттын бою 80 деди. Саламатта калыңыздар.